Намазды акылдуулар окуйт. Намазды Алланы сүйгөндөр окуйт. Намазды өлгөндөн кийинки жашоого ишенгендер окуйт. Намазды Алланы тааныгандар окуйт. Намазды өзүн тааныгандар окуйт. Намазды, Аллаху акбар, Алла кимге тоуфик берсе, ошол окуйт. Ошон үчүн билип коюңуз: афдалул ибадат ас-сала. Ибадаттардын эң абзели намаз. Ошон үчүн Алла субханала ва таала пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга намаздын түрлөрүн баардыгын Алла Таала чечмелеп берген. Кандай намаздар бар? Бала төрөлдү эле, шүгүр намаз баштады. Киши өлүп калды эле, жаназа намазын окуп баштады. Алла Тааладан жардам сураганда, Алла намаз менен сурагыла дейт. Күн тутулду, ай тутулду, шамал, жер титирөө, намаз. Береке, ырыскыга кирсе, намазга. Күнөө кылып алдың, намазга. Күндүзгү дагы намаз бар. Мында карасаңыз, 24 сааттын ичи намаз менен толгон да. Бош убакыт жок өзү.